Geçe çüydün Gemin rayonunda 6 kişinin ömürünü alan dağı bir avariya kattaldı. Anda Honda Stepwagon jana Mitsubishi Pajero unaları kağışkan. Özgüçü kırdaldar ministerliğinin malumatına karaganda kargaşa 22 yıl günü saat geçki 9:30 çamasında Bişkek narın Torugart unağı yolunun 107 çakırımındağı Nura elinde olgon. Jerine atalgan unağı yolunun 138 çakırımında nömötte turgan 3 kutkaruçu tartılıp, göz jumgan 4 kişinin sögün unağdan çıkarıp tiyeşelü kızmatlarga ötkörüp erişken. Bugün erteng menen dağı 2 jabırlan uçu algan jarakattarından ulam göz jumganı belgülüü boldu. Dağı 3 kişi oor abalda jatat. Alardın barı Honda'da gele jatışkan. Aldın ala malumattarga karaganda Mitsubishi'nin aydoochusu mas abalında olgon. Al argandai jarakattarı menen aymaktık ooruканага jetkirilgen. Bul jol kırsıgı kılmıştar menen joruktardın birdiktüü reestrine kattalıp sotko çeyinki teriştirüü işleri baştaldı. 2 gün murda ele Isıkölü rayonundagı Çırpıktı menen Koşköl ayıldarının ortosunda yürüy uçurgan jol kırsıgı kattalıp anda 5 adam mürt ketken bolçu. Kırsıkta kaza olgon 5 kişi teng Mitsubishi unasında baraja çıkan. Anda da Lexus 470'tin aydoochusu mas abalında bolgonu belgilengen. Ölküdü akırkı sutkada koronavirüs infekciyasını 1396 kişi jeñip 1127 adam virüs jukturuu aldı. Bul tuuralu Respublikalık Ştaptan kabarlady. Juktургандардын теңинен көбү Бишкек шаарында болсо, Чүй, Жалал-Абад, Баткен аймактарында да көрсөткүчтөр жогору болууда. Тилекке каршы бир сутка ичинде 10 киши жаңы типтеги вирустун курмандыгы болду. Алардын 5-өө Бишкекте, 2-өө Чүйдө, 2-өө Таласта, 1-и Жалал-Абадта дарыланып жаткан. Пандемия жалпысынан 2227 адамдын өмүрүн алды. Учурда стационарларда 4229 бейтап дарыланып жатса, алардын ичинен 1186-сы оор, 243-ү өтө оор абалда. 11-нчи июлдан бери республикабызда массалык эмдөө жүргүзүлүп жатат коронавируска каршы. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, жугуштуу илдеттердин алдын алуунун жана ошондордун арасында коронавирустун алдын алуунун жоюунун эң негизги ыкмасы бул эмдөө болуп эсептелинет. Сиздерден өтүнүп суранабыз, республика боюнча 847 эмдөө пункту ачылган. Өзүңүздөр жашаган жерлерге ыңгайлаштырылган жакын жердеги эмдөө пункттарына барып коронавируска эмдөө алууңуздарды суранабыз. Бүгүнкү күнгө 318 миң жараныбыз биринчи эмдөөдөн өттү. 103941 жаран экинчи эмдөөдөн өткөрүлдү. Андан сырткары сиздерден дайым суранып кетебиз, сиздерге дайым рекомендация берип атабыз, сунуштап атабыз. Жөнөкөй санитардык гигиеналык жана эпидемияга каршы эрежелерди сактап, бет каптарды такай тагып, ошондой эле колуңуздарды сабындап таза жууп, залалсыздандыруучу заттар менен пайдаланып, колуңуздарды жууп, социалдык аралыкты сактап, массалык маданий иш-чараларга азыраак катышып, автотранспорттордо элдер көп чогулган жерлерге азыраак барууну сунуштап жатабыз. Анын ичинен жаштарга дайым кайрыламын, ата-энеңиздердин ден соолугун камын көрүп, аларды массалык маданий иш-чараларга азыраак катышуусун камсыздаңыздар. Ковид өткөндөн кийин жеңил, орточо же оор түрү менен оорогандан кийин ковидден кийинки симптомдор калышы мүмкүн. Алар баш ооруу, алсыздануу, уйку качуу, кыжыр келүү, маанай түшүү, ачуулануу, табити жок болуу. Бул симптомдор бара бара жок болот, өтүп кетиш керек. Бул симптомдордон катуу деле коркпош керек. Эгерде бул симптомдор өтпөсө, анда 2-3 айдан кийин адистерге сөзсүз кайрылыш керек. Эмделген оорулардын ичинен мындай жагымсыз болгон учурлар болгон жок, андай катталган жок. Биздин клиника кадимки режимде, кадимки графикте эле иштеп атабыз. Иштеп атканда катуу эме плановый больной деп коебуз. Жөнөкөй келген ооруларды үйүнөн дарылаганга аракет кылабыз. Анан кийин катуу болуп келген ооруларды гана стационарга, бөлүмдөргө жаткызып жатабыз.
Президент Садыр Жапаров бүгүн коронавирус инфекциясына каршы эмдөөдөн өттү. Анда мамлекет башчысы өзүнүн уулу менен COVID-19га каршы вакцинанын биринчи дозасын Борбордогу мобилдүү эмдөө пункттарынын биринде алышты. Анда президент кыргызстандыктарга кайрылып, вакцина алуу чечими ар бир адамдын жеке иши экенин, эч ким эч кимди иммунизацияга мажбурлабастыгын айтты. Анын билдирүүсүндө акыркы убактарда коомчулукта ар кандай чындыкка дал келбеген маалыматтар, анын ичинде коңшу өлкөлөр Кыргызстанга бекер вакцина берип, өлкө халкынын 70%ын эмдөөдөн өткөрүүнү талап кылып жатат деген туура эмес маалыматтар тарап жатканын айтты. Ошондой эле мамлекет башчысы жакын арада Sinopharm вакцинасынын 1,250,000 доза кошумча партия сатылып алынарын баса белгиледи. Буга байланыштуу ал кыргызстандыктарга кайрылып, эл арасында тарап жаткан ушак айыңдар менен жалган маалыматтарга ишенбөөгө үндөдү. Президент Садыр Жапаров жарандарды жакындарынын жана жалпы коомдун саламаттыгын коргоо үчүн эмдөөдөн өтүүгө дагы бир жолу чакырды. Вакцинациядан өтүңүздөр. Чагымчылык кылып, жалган маалымат тараткан жана сөз күйүндөрдө вакцинациядан өтпөгүнө деп жалган маалымат тараткандарга ишенбеңиздер. Ошол сөз күйүндөрдөн элге кайрылып, бул вакцина туура эмес, адамга зыян алып келет деген биздин элдерибизге, аксакалдарга дагы кайрылмаңдар. Антип элди адаштырбаңыздар. Бул вакцина эч ким кыйнап алдырбайт. Ар бир адамдын өзүнүн жеке каалоосу менен болот. Мына мен бүгүн мен дагы алдым вакцинаны. Дагы бир жалган маалымат таратып атышат соцсеттерден, что Кытай мамлекети бекер берип атыптыр, анан 70% эмдөөдөн өтпөсө мамиле кылбайбыз деп атыптыр деп. Бул жалган маалымат, буга ишенбеңиздер. Эч ким вакцинаны бекер берген жок. Биз кызылдай акчага, мамлекеттин элдин акчасына, бюджеттин акчасына сатып алып келип атабыз. 1,100,000 дозаны сатып алдык бул Sinopharm Кытайдан. Албетте 300,000, андан сырткары 300,000 дозаны бекер берди жардам катары. Ага биз тескерисинче ыраазычылык жана рахмат гана айтышыбыз керек. Андан сырткары Россиядан 20,000 доза сатып алдык, ал дагы кызылдай акчага сатып алдык. 5,000 дозасы, андан тышкары 5,000 дозасын алар дагы бекер жардам катары кыргыз мамлекетине, кыргыз элине жардам катары берди. Буга дагы биз рахмат айтышыбыз керек. Ошондуктан туура эмес маалымат таратып аткандарга ишенбей, ар бир адам, ар бир үй бүлө вакцинадан өтүңүздөр. Мына мен бүгүн вакцинадан өттүм, өзүмдүн үй бүлөмдө өткөн үрүстөн экинчи уулум өтөлөп эле аны да алып келип мынакей өткөрүп атам. Эч кандай андай жалган маалыматтарга ишенбеңиздер. Баткендеги головной суу бөлүштүрүүчү жай стратегиялык аймак жана ал ички иштер министрлигинин атайын кайтаруусунда турат. Баткен областык ички иштер башкармалыгы аталган жайга Тажикстан видео байкоо орноткону тууралуу маалыматка түшүндүрмө берди. Апрелдин аягында чек арадагы окуя учурунда ал жерге орнотулган видео көзөмөл камералары талкаланып, жараксыз абалга келген. Кийин алар калыбына келтирилип, эки элдин ортосундагы чыр чатактын алдын алуу үчүн эки тарап тең өз аймактарына видео көзөмөл орнотушкан. Азыркы учурда аталган аймакты ички иштер министрлигинин кызматкерлери кайтарып көзөмөл жүргүзүшөт. Буга чейин Азаттыктын тажик кызматы Исфара шаарынын мэри Бахаветдин Бахадурзодага таянып, тажик тарап головнойдон 10 метр алыс жердеги бакка видео көзөмөл камераларын орнотконун жазган. Алар суу бөлүштүрүүнү жана суунун деңгээлин көзөмөлдөө үчүн зарыл экенин жана эки өлкөнүн чек арасын аныктабай турганын айткан. Эске салсак, головной тилкесинде тажик тарап 28 апрелде электр мамыларына видео камераларды орното баштап, Кыргызстандын чек ара кызматкерлери бул жерге барып ишти токтотууну талап кылган. Бирок тажик тарап буга макул болбой, бул кезегинде кошуна жашаган жергиликтүүлөрдүн ортосунда тирешүүгө алып келген. 28 апрелден 1 май күндөрүнө чейин кыргыз-тажик чек арасындагы бир тараптуу куралдуу агрессия орун алып, анда 36 кыргызстандык курман болгон, ондогон турак жай талкаланып өрттөлгөн. Кыргызстанга чет жактан теракт жасаганы келген жангечти колго түштү. Аны кармоо операциясын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети өнөктөш атайын кызматтар менен биргеликте жүргүзгөн. Маалыматтарга караганда өлкөдө жардырууларды жана диверсиялык аракеттерди жасоо максатында келген чет өлкөлүк шектүү айрым КМШ мамлекеттериндеги террордук топтор менен туруктуу байланышта болгон. Аларга идеологиялык колдоо көрсөтүп келген. Ал турсун КМШдагы өлкөлөрдүн биринде жангечти болуп терактыга катышууну пландаган деп айтылат билдирүүдө. УКМК Афганистандагы аскердик саясий кырдаалга байланыштуу эл аралык террордук уюмдар мүчөлөрүн өз өлкөлөрүнө жөнөтүп, ал жактагы коомдук саясий кырдаалга бүлүк салуу максатында террордук иш аракеттерди уюштуруу үчүн көмүскөдө жаткандарды активдештирүү аракеттерин көрүп жаткандыгын белгиледи. Мунун алкагында диний экстремисттик уюмдардын деструктивдүү идеологияны жайылтуу боюнча аракеттер жанданганы байкалып жатканы да айтылат. Буга байланыштуу УКМК жарандарды сак болууга чакырды.
Токмокто эл биримдиги партиясы шайлоодон четтетилди. Добуш сатып алууга байланыштуу арыздардан улам аймактык комиссия дал ушундай чечим кабыл алган. 11-июлда Токмок шаардык кеңешине болгон кайра шайлоодо 6 партиянын 5-ө 7% босого чектен өткөн. Алар бирге эмгек, асыл мурас жаштар, патриот ынтымагы жана эл биримдиги саясий бирикмелери. Эске салсак, быйыл 11 апрелде жергиликтүү жана шаардык кеңештерге шайлоо өтүп, бирок Бишкек, Ош жана Токмок шаардык кеңештеринде мыйзам бузуулардан улам добуш берүүнүн жыйынтыгы жок чыгарылган. Кайра шайлоо 11-июлда болуп өткөн. Бул 3 шаардык кеңешке өткөн партиялардын талапкерлерине 24-июлга чейин мандаттар берилет. Бишкек менен Ош шаардык кеңешинде 45-тен, Токмок шаардык кеңешинде 31 орун бар. Кыргызстандагы 9 мамлекетке 60 күндүк визасыз режимге уруксат берди. Тиешелүү мыйзамга президент Садыр Жапаров кол койду. Өзгөртүүлөргө ылайык 2 айга чейин визасыз режим киргизилген мамлекеттердин тизмесине Албания, Болгария, Вьетнам, Израиль, Кипр, Түндүк Македония, Румыния, Таиланд, Мексика кошулду. Мыйзам бир катар өлкөлөр менен эки тараптуу мамилелерди ар тараптуу активдештирүү жана туризмдин өнүгүшүнө түрткү берүү максатында кабыл алынган. Андан тышкары дагы бир толуктоого ылайык улуттук коопсуздукту жана жарандардын ден соолугун коргоону камсыз кылуу максатында министрлер кабинети улуттук коопсуздук, саламаттыкты сактоо жана тышкы иштер маселелерин тейлеген мамлекеттик органдардын макулдашылган сунушу боюнча визасыз кирүү режимин толугу менен же жарым жартылай токтото туруу укугуна ээ болот. Белгилей кетсек, 2012 жылы АКШ, Германия, Франция, Япония сыяктуу дүйнөнүн өнүккөн 44 өлкөсүнүн жарандарына Кыргызстанга визасыз келүүгө уруксат берген мыйзам кабыл алынган. Бул мамлекеттердин жарандары виза албастан Кыргызстандын аймагында 60 күн жүрө алышат. Жыйырма экинчи августтан 31 августка чейин Чолпон Ата шаарындагы ат майданда президенттин кубогу үчүн көк бөрү боюнча эл аралык мелдеш өтөт. Бул тууралуу тиешелүү федерациядан билдиришти. Улуттук ат оюну боюнча мелдеш эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына арналып ага жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдөн командалары да катышат. Мелдеш көк бөрү оюнунун кеңири жайылтуу, өнүктүрүү, улуттук спортту даңазалоо жана эл аралык аренада достук мамилелерди чыңдоо максатын көздөйт. Президенттин кубогуна арналган мелдеш жыл сайын өткөрүлүп келет. Эл аралык мелдешке катышууну каалаган командалар 2021 жылдын 10 августуна чейин улуттук спорттун түрлөрү боюнча дирекциясына билдирме жөнөтүшү керек. Мындан тышкары 26 августтан 31 августка чейин Ош шаарындагы Төлөйкөн ат майданында көк бөрү боюнча мелдеш өтөт. Спорттук иш-чара өлкөнүн маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин алдындагы улуттук спорттун түрлөрү боюнча дирекциясы, Көк бөрү федерациясы менен биргеликте уюштурулууда.